Арыбаңыздар, ардактуу ата-энелер, урматтуу педагогдор, асыл кесиптештер. Мына өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Нур Сабат коомдук фондусу тарабынан бизде 2-3 май күндөрүндө жана 4 май күндөрүндө ошо бала тарбиялоо психологиясы жана жаңы муун темасында акысыз вебинарлар өткөрүлүүдө. Бүгүнкү күндө бала тарбиялоо маселеси абдан орчундуу. Бүгүнкү күндө чоң кишилердин, ата-эне жана педагогдордун ортосунда жаңы муундун ортосундагы көз караш, түшүнбөстүк, ажырым мамилелер болууда. Ортодогу барьер, гармониянын жоктугу бул бала тарбиялоодогу чоң маселелерди жаратып жатат. Азыркы күндө балдар альфа жана Z муун дейбиз. Z муундагы балдарыбыз 2000-жылдардан тарта төрөлгөн балдар. Ал эми альфа муун 2011-жылдардан тарта төрөлгөн балдар. Жан дүйнөсү бай, руханий дүйнөсү терең, сезимтал балдар. Өзүнө болгон баа берүүсү күчтүү, акыл интеллектиси күчтүү, сынчыл ой жүгүртүүсү күчтүү, маалыматты тез кабыл алган акылдуу балдар. Мына бул ушул акылдуу балдарыбызды тарбиялоодо чоң кишилер, биз ата-энелер жана педагогдор көз карашыбызды, түшүнүгүбүздү өзгөртүү зарыл болуп жатат. Балдар менен мамиле түзүүдө эң негизги кезекте балага сүйүү, мээрим берүү маанилүү. Мына ушул Улукбек Ажыбаев агайдын маанилүү маегинде балдарды билимдүү кылууда ата-эненин ролу тууралуу сонун маек куруп берди агай. Мына ошол биз балдарыбыздын билимдүү болуусун көргүбүз келсек, ата-энелер биз өзүбүз сабаттуу бололу жана билимдүү бололу. Биз китеп окусак, биз билимге умтулсак, акылдуу сөздөрдү өздөштүрсөк, тил маданиятыбызды өнүктүрсөк, китеп окуу маданиятыбызды өнүктүрсөк, сабаттуулугубузду өнүктүрсөк, кыргыз элинин чыныгы уул кыздарын көргүбүз келсе, өзүбүздөгү кыргыз деген рухубузду өнүктүрсөк жана ойготсок, кыргыз тилине, кыргыз эли жерине болгон сүйүүбүздү өстүрсөк, биздин балдарыбыз келечекте кыргыздын чыгаан мыкты уул кыздарынан болуп чоңоет. Мына ушул Нурбек Богачиев агайыбыздын СОС Чолпон Ата шаарындагы Балдар айылы мектебинин директору жана Касым Тыныстанов атындагы Скөл мамлекеттик университетинин психология илиминин доценти Тилек Байтикова Аянбаевна эжекелерибиздин жана агайлардын сабагына күбө болдуңуздар. Мына ушул бала тарбиялоодо маселе ата-энеде жаткандыгын билдик. Мына ошол балдарыбыздын кандай болуп өсүүсүн, балдарыбыздын ийгиликтүү жана билимдүү өсүүсүн жана адам болуп өсүүсүн кааласак, биз ата-энелер өзүбүз түздөн түз таасир беребиз. Баланын күзгүсү ата-эне. Мына ушул тууралуу сөз маек болду. Үй бүлөдөгү ар кандай мамилелер, ата менен эненин ортосундагы мамиле балага түздөн түз таасир берет экен. Мына ушул үй бүлөдөгү атанын энеге карата мамилеси, сый урматы, эненин атага карата сый урматы дагы балага түздөн түз таасир этет. Балдардын өзүнө болгон ишениминин, өзүнө болгон жоопкерчилигин жана өзүнө карата баа берүүсүн жогору баалап жана ошол өзүнө болгон ишенимин балдардын жогору болуусуна биз таасир берсек жана биз ошого туура багыт берсек, балдарыбыз ийгиликтүү болот. Балдардын өзүнө болгон баа берүүсү, ишеними төмөн балдар ийгиликке умтулуусу аз жана жетеленме, ыңгайлуу бала болот деген психологдордун айтымында биз күбө болобуз жана турмуштук тажрыйбабызда өзүбүздүн дагы башыбыздан өткөн. Ошондуктан авторитардык тарбия, мурдакы советтик мезгилдеги катаал тарбия азыркы күндө балдарыбызга туура келбейт. Заманыбызга да деги эле адамзаттын жан дүйнөсүнө, жүрөгүнө туура келбеген иш. Ошондуктан биз адамбыз, инсанбыз, мээримдүү жана адамкерчилик мамилени каалайбыз. Ошондой эле балдарыбызды дагы толук кандуу инсан катары кабыл алуу менен биздей эле адам катары, биздин менчигибиз эмес, биздин энчибиз эмес, бул кадимки Кудай жараткан толук кандуу өзүнчө адам катары кабылдоо менен, сый урмат менен баланын ийгилигине жол ачуу ата-эненин милдети экен. Мына ошондуктан бул жогоруда маанилүү сабактарга күбө болдуңуздар, запистер дагы жиберилди.
Бүгүнкү 3 майда өткөрүлгөн Нурбек Бугачиев агай менен Тилек Байтикова агайдын түз эфириндеги записьтерди кылууда техникалык мүчүлүштүктөрдүн себебинен YouTube каналы аркылуу сиздерге түз эфирдин записин жиберүүгө мүмкүнчүлүк туулган жок, жаралбай калды. Ошондуктан сиздерге Instagram баракчалардагы маанилүү сабактарды жибердик. Эми урматтуу ата-энелер, биз алдыда маанилүү дагы курстарды уюштурабыз. Азыркы күндө биздин коомдун, кыргыз мамлекетинин өсүп өнүгүшүнө салым кошо турган болсок, биз келечек муунду туура тарбия берелик. Келечек муун биздин күзгүбүз, биздин мураскерибиз, биздин алдыга сүрөй турган, мамлекетти көтөрө турган, биздин кыргыздын нарктуулугун түптөп кете турган биздин жаштарыбыз. Ал үчүн биз чоңдор, биз аларга үлгү болушубуз керек. Ар бир эл өзүнүн элдүүлүгү менен баалуу, өзүнүн маданияты, руханий жан дили менен баалуу, маданияты, тили менен баалуу. Ошондуктан биз кыргыз элибиздин нарктуулугун, кыргыз элинин баалуулугун, бай мурастарыбызды, улуу манас эпосубузду, улуу манас баяныбызды балдардын жан дилине, канына сиңирип жана улуу маданий жөрөлгөлөрүбүздү, улуу салттарыбызды балдарыбызга сиңирип, биздин адамгерчилик, бийик асыл сапаттарды кан жанына сиңирсек, бизден чыныгы патриот дагы, чыныгы асыл адамдар чыга келет. Келечек биздин балдардыкы, андыктан келечекти тарбиялоо биздин колубузда. Урматтуу ата-энелер, педагогдор, ийгиликтүү баланы көргүбүз келсек, балага туура сүйлөп, туура мамиле кылсак, сүйүү берсек, мээрим берсек, мына ошондо биздин балдарыбыздын жан дүйнөсү жаркып, мугалим менен ата-эненин ортосундагы барьер болбой, жакын мамиле болот. Азыркы күндө мугалимдерди дагы, ата-энелерди да биздин балдарыбыз түшүнбөй, же биз аларды түшүнбөй турган мезгил, биз балдар менен маектешкенде мына ушундай көйгөйдү айтып жатышат. Ошондуктан биз чакырабыз, урматтуу ата-энелер, педагогдор, бала тарбиялоо психологиясы боюнча илимдерди алалык. Азыркы онлайн интернет заманында бизде абдан сонун мүмкүнчүлүктөр, андыктан китептерди окусак, ар кандай курстарды, ар кандай билимдерди алсак, биз көз карашыбыз, түшүнүгүбүз өзгөрөт. Качан адамдын түшүнүгү жана көз карашы өзгөргөндө, анын адаттары жана жашоо турмушу өзгөрөт. Мына ошондуктан балдар биздин келечегибиз, балдар биздин байлыгыбыз, балдарыбызды сүйөлү, туура тарбия берелик. Урматтуу ата-энелер, урматтуу педагогдор, жогорку агай-эжелердин сабагын улай, мен бүгүнкү сабагымда бала тарбиялоодо кыргыз элинин бала тарбиялоо маданияты тууралуу сөз кылгым келет. Бала тарбиялоодо биздин эң негизги балага карата мамилебизде болуп жатат. Андыктан биздин бала тарбиялоодогу мамилебиз баланын өсүп өнүгүшүнө түздөн-түз таасир этет. Биз мына элдин балдары менен салыштырбаңыз деп Тилек эже дагы, Улук агай дагы, Нурбек агай дагы айтып өттү. Мына бул психологдордун айтканы. Анткени биз балага, башка балага салыштырсак, өзүнө болгон баа берүүсү, ишеними төмөндөйт. Мен керегим жок, мени сүйбөйт деген түшүнүк жаралат. Бул чоң кадыресе чоң кишинин өмүр бою түпкү аңсызында кала турган көйгөй болуп саналат. Ошондуктан биз бала тарбиялаганда өзү менен өзүн салыштыруу маанилүү экендигин Тилек Аянбаевна дагы айтып өттү сабагында. Балдарыбыз менен азыркы күндө чогуу өткөргөн убактыбыз аз болуп жатат. Баардыгыбыз эле шашып, жумушка берилип, жумуш убактыбызга көп убакытты сарптап балдарга аз мамиле кылганыбыздан дагы ажырым болуп жаткандыгына мойнубузга алалык. Балдарга убакыт бөлөлүк, китеп окуйлук, чогуу баарлашсак, балдар сүйүнүп, кубанып өсөт. Мына ушул катаны баардыгыбыз кетиргенбиз. Ошондуктан балалык кез кайра кайрылбайт экен, балдар тез эле чоңоет экен дагы, анан чоңойгондо мени менен китеп окуган эмессиз, сиз мага китеп окуп берген эмессиз, сиз менин оюмду уккан эмессиз деп айтат экен. Ошондуктан бала менен ата-эненин пикир келишпестиги бул жакын мамиленин жоктугунда. Ата-эне менен балдардын ачык сүйлөшө албай жатышат. Балдар менен биз азыр маектешкенде мектеп окуучулары "Мен ата-энеме оюмду айта албайм, мени эч ким түшүнбөйт" деп жатат азыркы балдар. Ошондуктан балдарыбызды уга билелик. Талап коюудан мурун өзүбүз үлгү бололук. Талап койгонду гана билебиз биз, башкарганды билебиз. Анткени биздин да ата-энелерибиз ошентип чоңойткон. Талап коюудан мурун биз өзүбүз
мына ошону түшүндүрүү менен мамиле кылсак, биздин балдарыбызга оор тийбейт. Чектөө болбошу керек, бул аалам чексиз. Ошондуктан биздин жан дүйнөбүздө, түпкү аңсезимизде чектөө деген болбошу керек. Баланын жоопкерчилиги, баланын каалоосу, эркиндиги менен туура иштерди акылдашып, кеңешип чечим чыгаруу бул баланын ийгиликтүү болуусуна маанилүү. Жакында биз курстарды өтөбүз. Ошондо дагы Аида Урдинова эжекебиздин да сабагы болот. Ошондо Аида Урдинованын да сабактарында айтканында баланын жан дүйнөсү губка сыяктуу альфа режиминдеги өтө сезимтал жан дүйнө балалык кезде. Айлана чөйрөдөгү болуп жаткан бардык кубулуштарды подсознаниясында программа катары калыптап, жана ата эне балага кандай мамиле кылса, мен ошондой экенмин деп кабыл алып чоңоюп, кийинки чоң кадыресе адам болуп чоңойгон кезибизде дагы мен ошондой ийгиликтүү десе ийгиликтүү, колуңан эч нерсе келбейт десе мен ошондоймун деп өзүнө болгон төмөн баа берүү менен калыптанып калат экенбиз. Ошондуктан мамиле эң негизги ролду ойнойт. Өкүм мамиле кылуу дагы өтө туура эмес. Көңүл калуу, коркуу өзүнө болгон баа берүүсүн жоготот. Ошондуктан коркутуу бул дагы туура эмес мамилелерди чектеп, балага сүйүү берелик. Сүйүү жетишпей жатат бардыгыбызга. Ошондуктан ата эненин өзүнө баланы ыңгайлуу кылуусу шарт эмес. Бул жараткандын баласы. Балдар биздики эмес, биздин энчибиз же менчигибиз эмес. Ошондуктан өзүбүзгө ыңгайлуу кылбай, баланын өз тагдырында коюу маанилүү. Үй бүлөдөгү бардык балдарга тең мамиле кылуу маанилүү. Улуусуна же кичүүсүнө өзгөчө сүйүү менен, көңүл бөлүү менен мамиле кылууда башка балдарыбыз таарынып калат экен. Ошондуктан балага болгон баланын ичиндеги таарыныч бул ийгиликке түү болуусунда көп бөгөттөрдү, кыйынчылыктарды алып келет. Баланы кемсинтүү, опузалоо, жамандоо, кылыгын, туура эмес иш кылган ишин урушуу менен же шылдыңдоо менен же кордоо менен мамиле кылуу дагы өзүнө болгон баа берүүсүн төмөндөтөт. Одоно ыплас сөздөрдү, жемелөө сөздөрдөн алыс бололук педагогдор дагы, ата энелер дагы. Акылдашып, кеңешип, сырдашып турсак, балдарыбыздын көңүлү өсөт. Мына ушул акылдашып, кеңешип, сырдашуу жок, бардыгыбыз шашып, бардыгыбыз убакыттын тардыгынан, кандайдыр бир жумуштарыбыз менен алек болуп, балага көңүл бөлүнбөй жатат. Ошондуктан ишеним бербегендик дагы баланын өзүнө болгон баа берүүсүн төмөндөтөт. Балага ишеним берелик. Мен позициясын жогору койсок баланын, бала өзүнө болгон ишеним жогору болот. Азыр баланын мен позициясын жогору койбой, эмне үчүн акылдуу болуп, чоң кишилерге акыл насаатын айтып же болбосо каяш айтып, өзүнүкүн бербейт дегенге макул болбой жатабыз. Макул бололук. Азыркы муун альфа, муун мен деген позициясын жогору койгон балдар. Ошондуктан кабыл алалы биздин акылдуу балдарыбызды, ийгиликтүү жана бактылуу кылып чоңойтуш ата эненин колунда. Бизде элдик тарбиябыз өтө маанилүү. Кыргыз элинин улуттук элдик тарбиябызды колго алалык, элдик тарбиябызды өнүктүрөлүк. Манас таануу боюнча азыркы күндө бизде Манас атабыздын осуяттарын жаныбызга, дилибизге сиңирүү чоң милдет болуп жатат. Биз ошол Манас менен чоңойсок, Манастагы идеологияны жаныбызга сиңирсек, биз кыргыздыгыбызды жоготпойбуз. Ошондуктан Манас кыргыз турмушунун энциклопедиясы, Манаста кыргыз салты, кыргыз наркы, улуулугу, баалуулугу касиети бүт Манаста жатат. Ар бир үйдө Манас жаңырып, ар бир үйдө Манас китеби окутулуп турса, бул маанилүү. Жакында биз ошо Манас китептерин окуу марафонун жарыяладык элек. Ошонун жыйынтыгы дагы чыгат. Мына ошондуктан ар бир бала Манас китептерин окуса, бул өтө маанилүү жана биздин келечегибиз бар деген сөз. Эмгекке тарбиялоо, күнүмдүк турмуш тиричилигине тарбиялоодо мына Нурбек агай айтты, эмгекчилдүү баланы өстүрүүдөн мурун биз чогуу биргелешип жумуш жасайлык. Мына ошондо чет элдик педагогикада дагы, бала тарбиялоодо, бала бакчада чоң кишилер, ата энелер бала менен чогуу бир нерсени, эмгек, үй тиричилигин жасап, балдарга үйрөтүп, анан балдарга кызыктуу кылып калыптандырат. Биз балдарга искусство, маданиятка үйрөтөлүк.
ыр-би, музыканы каалайбы, баланын табитине коюшубуз керек да. Ошондуктан бул баланын ритм жанагы музыканы кабыл алуусу баланын уга билүүсүн шык жөнүндө өнүктүрөт. Өнүктүрүүчү иримдерге бериңиздер ата энелерди, балдарыбызды. Өнүктүрүүчү иримдер балдарды акыл интеллектисин өнүктүрөт, жөндөмдүүлүгүн өнүктүрөт. Ошондуктан бала эмнеге кызыгат биз өзүбүз билелик. Балабыз эмнеге жөндөмдүү экендигине көңүл бөлөлүк. Элдик каада салтка, эне тилди сүйүүгө, мекенибизди сүйүүгө тарбиялайлык. Жомок аркылуу чоңойгонбуз дагы, жомок аркылуу чоңойто берелик. Маанилүү тарбиялык мааниси бар кызыктуу жомокторду бирге окуп, балдарыбыздын кан жанына китеп окууга болгон сүйүүсүн ойготуп, жан дилине сиңирип коюш бул биздин милдетибиз. Урматтуу ата энелер, бешик ыры өтө маанилүү. Бешик ырынын философиясы жана бешик ырынын маанисин изилдеп чыккан окумуштуулар бар. Дүйнө элинде бешик ырынын мааниси зор. Колыбельная песня дейт. Мына ошол бешик ырынын ыргагы баланын жүрөгү кандын айлануусу менен байланыштуу экен. Биздин жүрөк ритм менен согот, ыргак менен согот. Биз ырларды ыргак менен айтабыз. Обондордун өзүнүн ыргагы бар. Мына ушул бешик ырынын ар бир сөзү, ар бир ыргагы баланын ден соолугуна жана өсүп өнүгүүсүнө маанилүү. Ошондуктан бешик ырынын маанисинде балага болгон бата жатат. Бала тарбиялоодо мектеп жана бала бакча турмушу менен тыгыз байланышта болуңуздар, урматтуу ата энелер. Азыр бизде бала бакчада да жана мектепте дагы жаңы ыкмалардын киргизилип жатат, реформалар жүргүзүлүп жатат. Ата эне менен педагогдун биргелешкен иш аракет жүргүзүүсү маанилүү болуп жатат. Жаңы ыкмада ата энелердин ыктыярчы катары сабакка катышуусу абзел, зарыл. Ошондуктан мектеп турмушу менен бала бакча турмушу менен тыгыз байланышта болуп, балдарды чогуу өнүктүрөлүк. Бала менен сырдашсак, анын жашоосуна кызыгып көңүл бөлсөк, бала дагы сабакка кызыгат. Ар тараптан өнүктүрүүдө, китеп окууда биз балабызга кызыктар бололу. Уул балага туура мамиле жасоо жана кыз балага туура мамиле жасоо деген маанилүү маселе бар. Уул баланын баатыр, чечкиндүү, жоопкерчиликтүү, эрктүү балдарды тарбиялаш биздин энелердин жана аталардын колунда. Ошондуктан өзүнө болгон баа берүүсүн жогору, эрктүү, баатыр кылып чоңойтуш үчүн баланын энергиясын жогору көтөрүү менен туура багыт беришибиз керек. Ал эми кыз балага назик, ошол биз келечекте өмүрлүк жар, бир үй бүлөнүн куту боло тургандыгын айтып, балдарга, кыз балага да туура мамиле кылуу маанилүү экен. Турмуш курууда ушул өтө чоң сабак экен. Учурунда бизге мындай сабактар болгон эмес. Ошондуктан бала тарбиялоодо уул балага, кыз балага мамиле кылуу өтө маанилүү. Чоң сабак, чоң философия. Чынык эркек кылуу, чынык аял заты кылуу. Аял эркектин энергиясы, табияты башка. Ошондуктан табиятыбыздан тайбасак, ар кимибиз өз табиятыбызда болсок, эркекти улук катары сыйлоо, аял затын аруу катары, назир катары сыйлоо маанилүү. Мына бул тарбияда жатат. Ошондуктан сүйүүгө толгон жүрөктөн дайым гармония, сүйүү, мээрим жана ыйман чыгат. Ошондуктан биз балдарыбызга сүйүү берели, туура тарбия берелик. Мына ушул адамдык асыл сапаттарга тарбиялаган ата эненин колунда. Чынчыл болсок, өзүбүз чынчыл болсок, өзүбүз үлгү көрсөтсөк, ата энелер бири бирибизди жамандабасак балдардын көзүнчө, каалаган нерсени акылдашып алып берсек, акылдашып чечим чыгарсак, жашоого максат коюуга, план түзүүгө үйрөтсөк, финансылык сабаттуулукту үйрөтсөк, кесипке тандай билүүгө чогуу акылдашсак, бул бала үчүн өтө маанилүү. Демилге, ар бир ишине демилге берип, баланын жалаң гана жакшы жактарына, плюс жактарына, аракетине басым жасап, жакшы жактарын көрсөк, жакшы жагы көбөйөт. Фокусту эмнеге койсок, ошол жагы көбөйөт. Ошондуктан баланын жалаң гана жакшы жактарын баса белгилеп турсак, баланын көңүлү өсүп, мына ошол бала өзү каалагандай бала болот. Биз каалагандай эмес, бала өзү каалагандай чоңоюшу керек экен. Демек, биз бала тарбиялоодо билим алалык, илим алалык. Күнүмдүк ар бир жашоодо пландаганга, спортко кызыкканга, өздүк гигиенаны, тазалыкты, активдүү болууга, эмгекчил болууга үйрөтүү. Бул биз өзүбүз ошондой болсок, балдарыбыз бизден көрүп дагы ошондой болуп чоңойот. Кыргыздын бала тарбиялоосунда байыртадан кыргыз турмушу менен
кыргыздын маданияты менен, тиричилиги менен, нарк насили менен байланыштырып балдарды тарбиялап келген. Болочок баланы бешикке салууда ырымдап, ар кандай бата менен берип, ырым жөрөлгөлөрүн жасаган. Мына ошол кыргыздын бала тарбиялоосунда бешик ыры өтө зор мааниге ээ, өмүр бою ийгиликке жетелей турган шыктандыруучу, эң алгач баланын уккан, апасынан уккан ыргагы жана батасы экен. Ошондуктан жүрөктүн согушу менен, ритм менен байланышкан, гипнозго окшогон өзгөчө касиет деп белгилешет окумуштуулар. Бешик ырын ырдап чоңойтуу маанилүү. Бешик ырында дагы ыргак, бата, жакшы сөздөр болушу баланын кулагына сиңип, жан дүйнөсүнө программа болуп калыптанат. Ошондуктан бала бакчада дагы бешик ырын ырдоо долбоору жүрдү эле. Ошондуктан бала бакчада дагы бешик ырларын ырдап уктатуу, үйдө энелер бешик ырын сөзүн жаттап, туура сөз айтып ырдоо маанилүү. Анткени ар бир сөз, кулактан кирген сөз баланын жан дүйнөсүнө программа болуп калыптанып, тагдырында чагылдырылат. Бешик ырын аткарууда мына 1 мүнөттүн 68-72 бул жүрөктүн урганына таасири мындай барабар берет. Мына жүрөктүн ыргагы менен айкалыштырып окумуштуулар далилдеп чыккан. Демек, биз балага сөздөрдү түшүнбөйт, эмнени айтып жатсак түшүнбөйт эмес, ар бир ритм, ар бир ыргак, ар бир сөз баланын жан дилине калат. Ошондуктан ар бир илимде бешик ырынын мааниси изилденип чыккан. Медицина илиминде дагы, ар кайсы илимдерде дагы, искусство илиминде дагы бешик ыры изилденген. Демек, бешик ырын ырдап жатканда энелерден лактация көбөйөт. Балдардын жылуу мамиле өөрчүйт. Бешик ырларын аткаруу учурунда жүрөктүн иштөө ыргагы, басым нормалдашат деп медицинада тастыкталган. Бешик ырын ырдоодо төрөлө элек бала үчүн дагы, эни үчүн дагы мыкты дем алуу көнүгүүсү деп аткарган. Демек, курсакта кезде эле балага бешик ыры ырдоо сунушталат. Музыка жана ырдоо үчүн кулактын жоктугу бешик ырларынан баш тартууга себеп болбойт. Демек, бала эгерде биздин музыкалык шыгыбыз жок болсо дагы бешик ырын ырдабашым керек деген туура эмес. Баланы илгертеден бешикке салып, бешик ыры ырдоонун философиясы, касиетин кыргыз эли билген. Ар бир сөзгө маани берип ырдаган. Ар бир сөзгө маани берип бата менен ырдаган. Сөздүн күчү, кудурети бар экенин кыргыз эли ишенген. Ошондуктан балабыз улуу, бактылуу, ийгиликтүү болушунда ар бир сөзүбүзгө ушул сөздөр жаңырып туруш керек. Бешикке салуу жөрөлгөсүндө да умай эне уйку бер, балам бек болсун, бай болсун, келечеги кең болсун деген баталарды берген. Эми бата берүү салты дагы кыргыз элинде өтө маанилүү. Бата бул демге дем кошо турган, Теңирге, Кудайга жалынып айта турган, ийгиликке жылоолой турган касиеттүү сөздөр. Батанын дагы ыргагы бар, жөн гана кара сөз менен айткан эмес кыргыз эли. Батанын касиети дал ушул ыргагында. Мына эми ушул бешик ырларынын сөздөрүндө ыргак сымал, батанын да ыргагы бар. Манас айтууда да улуу касиеттүү манасыбыз дагы бата берүү жөрөлгөсү айтылат. Ошондой эле улуу манас эпосубуздун да ар бир ыргагы, ыр саптарында дагы жөнү бар жана ыр менен айтылат. Биз ырдап жаткан обондук кадиреси элдик ырларыбыз жана башка бардык обондуу поэзия, классикалык ырларыбыздын бардыгы уйкаштык менен айтылат. Ошондуктан бата берүүдө дагы ар бир сөз уйкаштык менен айтылуусу да бул жөндөн жөн эмес. Бул ритм менен, ыргак менен, рифма менен байланышкан сөздөрдө чоң касиет бар. Ошондуктан бата берүүдө балдарга дайым дасторкон үстүндө же болбосо ар дайым жакшы учурларда, жакшы каалоолордо бата менен, ыргак менен, ыр саптар менен бата берүү түздөн түз тиет дагы, уккулуктуу дагы, таасирлүү дагы, чыныгы натыйжалуу дагы, касиеттүү дагы сөздөр болот. Мына ушул бата берүү жөрөлгөсүн кыргыз эли абдан билген. Улуу эл, оолуя эл болгон, акылман эл кыргыз элибиз. Мына ошондуктан бата берүүдө мен чакырат элем кыргыз элибиз ушул кайсы гана жерге барбайлык батанын ыргагын, бата берүү жөрөлгөсүн, маданиятын өнүктүрүп алсак, батаны берүүдө ыргак менен, ыр саптары, рифма менен бириксек, батанын касиети жана баасы дагы
жогору болот, мааниси да жогору болот, кадыр баркы жогору болот. Ошондуктан бул бата түз тиет. Ошондуктан бата бардык баледен сактайт. Баланы өмүр дарагын өйдөлөткөнгө, ийгиликке үндөгөн бул жогорку касиеттүү сөздөр болгон. Батанын мааниси, ыр түрүндө айтылгандыгы, кайсы учурда бата берилгендиги, кимдер бата бергендиги маанилүү болгон. Мына касиет алып жүргөн, сөз баккан, кыдырды арыган акылман карыяларыбыз, умай эне сыяктуу апаларыбыз дагы бата берген. Мына ошондуктан ата эне бул бала үчүн улуу зат. Ошондуктан ата эненин батасы түз тиет. Ошондуктан бата берүүнүн маданиятын өнүктүрөлү. Мисалы, сиздерге жеңи жок атабыздын батасын окуп көрөлүк. 9 бол жылдыздын, туйгуну бол кыргыздын. 7 болгун жылдыздын, 7 болгун кыргыздын. Оомин деп бата берген экен. Сартакенин батасы. Узарсаң кыскарба, кайнасаң муздаба, толсоң бөксөрбө, маалын өткөрбө. Оомин деп бата берген. Мына ушул улуу акылман, улукман аталарыбыздын батасындагы ыр куюлуштурган ыр саптар менен берилген жакшы касиеттүү сөздөрдүн баасы баркы жогору. Ошондуктан бата берүүдө дагы ыр саптар менен маанилүү, салмактуу, кадырлуу сөздөр менен бата берүү маданиятын өнүктүрүп алсак, бул биздин нарктуулугубуздун жогорку чекке көтөрүлгөндүгү жана биздин касиеттүү сөзүбүздүн күч алгандыгы деп белгилейбиз. Урматтуу ата-энелер, кыргыз элинде бала тарбиялоо маданияты жогору болгон. Андыктан биздин элдик маданиятыбыз, касиеттүү нукура сөздөрүбүз, улуу манас баяныбыз, биздин кадырлуу нарк населибизди жогору баалайлы, кыргыз бойдон калалык. Ошондуктан улуу кыргыздын жүрөгүндөгү от өчпөсүн, сөзүндө касиеттүү, маанилүү, нарк населдүү маңызы өчпөсүн, ошондой эле дилинде улуу манас баяныбыз жана ыйман, улук, асыл сапаттарыбыз өчпөсүн. Кыргыздын мыкты, чыгаан уул кыздарыбызды тарбиялаш биздин колубузда. Андыктан улуу ата-энелер жана педагогдор бала тарбиялоо боюнча илим билимди алалык. Бардыгыңыздарга аманчылык, бакубатчылык тилейбиз.